Эми аялдарды коргоо укугу деп эми азыр болгон жерлерде эле айтылып атпайбы. Бул туптуура нерсе, баарыбыз кошулабыз, коргош керек. Жанагы биздин тиги эжекебиз айткан сөздөрдүн баарысын биз кабыл ала албайбыз. Туура эмес жактагы нерселерди көрсөтүп, аны могу видеолордон көрдүк, ал таптакыр туура эмес. Кыргыздын бул салтына ал туура келбейт. Илгеркидей эле беш көкүл чач өрүү, элечек кийүү, жоолук салынуу, узун көйнөктөрдү, кыргыздын көйнөктөрүн, кийимдерин кийген бул туура нерсе деп ойлойбуз баарыбыз тең. Бул туура эмес нерселерге баарыбыз каршы чыгабыз. Мен ушундай түшүнөм баардык нерсени. Кыргыздын болгон ошо жакшы жактарына үндөйм. Ошол эле биздин жанагы Роза эжекебиз чыгаргандай менталитеттерди кабыл албайбыз. Эч кандай эмелердин кереги жок бизге. Трусин илип коюп, ушундай жаман жактарды көргөзүп атат. Эмне кереги бар ошондойлордун? Биздин кыздарыбызды жакшынакай эне.